Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу кыргызстандыктар! Бул жашоодо жашаштын эки эле варианты бар да. Эгер сен эр жүрөк болсоң, өзүңдүн каалаганыңды жасайсың да. Өзүңдүн каалаганыңды жасап, өзүңдүн жашооңо жоопкерчилигиңди алып, өзүңдүн жашооңдун кожоюну болуп, каалаганыңды жасайсың. А эгер сен коркок болсоң, корксоң да, келечектен корксоң, жасагандан корксоң, анда башка бирөөнүн, башка коркпогон бирөөнүн каалаганын жасайсың, анан ошентип жашайсың да. Ушундай да, жашоонун эки эле варианты бар. Анан дагы «Баш иштебегендин колу-бутуна күч келет» дейт да. Башты иштетиш керек, мээни иштетиш керек. Мисалы, айтат го: «Баш иштебегендин колу-бутуна күч келет». Эгер башың иштебесе, анда кара жумуш жасайсың да. Башты иштетиш керек, акыл менен оокат кылыш керек да. Ошондой да. «Жакшы болсоң өзүңө, жаман болсоң өзүңө» дейт. Эгер жакшы киши болуп, жакшылык кылып жүрсөң, жакшылык кайтып келип турат. Жакшылыктын дүйнөсүндө жашайсың да. Жакшы киши болсоң, жакшылык, ийгиликтин дүйнөсүндө жашайсың. А эгер жаман киши болсоң, жаманчылыктын дүйнөсүндө жашайсың да, тозоктун дүйнөсүндө жашайсың. Жаманчылык келип турат сага. Өзүң жаманчылык кылып турасың, а жаманчылык да келип турат. Эгер жакшы болсоң, сен жакшылык кылып турасың, жакшылык да келип турат да. Ошондой да. Ассалому алейкум.